Саламатсыздарбы! Бүгүнкү биздин видео уроктун катышуучулары, бүгүн сиздер менен биз ушул онлайн урокторду жана видео урокторду даярдаган программаны көрсөтөбүз. Тагыраагы, өзүбүз дайым ушул программаларды колдонобуз. Эми сиздер дагы өз алдыңыздарча өзүңүздөрдүн билимиңиздерди интернет аркылуу видео урокторду тартып бөлүшсөңүздөр болот. Анда баштайлы. Ал үчүн биз ал программаны көчүрүп алышыбыз керек. Ал программаны мен компьютериме орнотконмун, бул жерде турат, Bandicam деп аталат. Ал программаны биз Google Chromeдон издеп көчүрүп алабыз. Ал программа өтө жеңил, 30 мегабайттын тегерегинде. Негизи башка программалар деле көчүрүп, өзүңүздөрдүн компьютериңуздарда онлайн урокторду, видео урокторду тартсаңыз болот. Мисалы, бул жерде турат: «Bandicam — это лучшая программа для записи экрана» деп. Негизи сиздер өзүңүздөрдүн программа «экран запись» деп жазышыңыздар керек. А сиздер болсо бул программаны издөө үчүн «экран запись для Windows» деп издесеңиздер, бул жактан бир нече программалар чыгат. А мен сиздерге бул экинчиде турган программаны сунуштайм. Ал программа Bandicam деп аталат. Бул өтө жеңил жана жөнөкөй программа. Албетте, анын бесплатный, платный версиясы бар. Анда бул программаны киребиз. Бул жерден мына бесплатный версиясын көчүрүп алсаңыздар болот. Бул жерден бекер эле көчүрүп алабыз. Андан кийин компьютерибизге кадимкидей установка кылабыз. Андан кийин биз программаны көчүрүп алгандан кийин кадимки эле стандарттык установка кетет. Ал жерден «Далее» ни басып, «Установить» деп программаны установка кылып алабыз. Установка кылып алганыбыздан кийин программа бул жерде рабочий столубузда пайда болот. Анда программаны ачып көрөбүз. Бул жерде «Да» ны басабыз. Программа сиздерден видео урокторду кааласаңыздар веб камеранын жардамы менен, мисалы, видео уроктордун жанында өзүңүз дагы чыгып турсаңыз болот, кааласаңыздар без видео веб камера тартсаңыздар болот. Бул жерде көңүл буруңуз, бул жакта программанын менюсу, настройкасы, видео, клавиатура, сүрөттөрдүн расширениясы. Мисалы, «Домой» дегенди бассак, бул жерде сиз кайсыл объектти, мисалы, полный экранды бассаңыз, демек, сизде ушул компьютериңиздеги экрандын баары запись болот онлайн уроку. Бирок сиз кичинекей эле жерди тандасаңыз, мисалы, азыркыдай кичинекей жерди эле, ушул эле бөлүм видео урокко түшсүн десеңиз, ушул кичинекей эле бөлүм видео урокко түшөт. Андан кийин бул жерде көңүл буруңуз, видеолор ушул жерге сакталат. Мисалы, сиз видео урок тартып бүткөндөн кийин автоматтык түрдө мына бул «Видео» деген папкага сакталат. Ал папка кайсыл жерде жайгашкан, мына бул жерден билип алсаңыз болот. Мисалы, менин компьютеримде «Документ» дегендин ичинде, «Документ», «Мой компьютердин» ичинде, «Документ» деген папканын ичинде Bandicam деген бар экен. Ошонун ичине мен запись кылган видеолор ошол жака сакталат экен. Анда баарыңыздарга ийгилик! Сиздер дагы өзүңүздөрдүн билимиңиздерди видео урок аркылуу интернетте бөлүшүңүздөр. Кыргызча маалыматтар канчалык көп болсо, биздин жаштарыбызга жакшы жакшы пайдалуу, сапаттуу контенттер пайда болуп, алар өз билимин өркүндөтөт. Сиздерден сураныч: биздин каналга катталып, лайк басып, кийинки. Кийинки программаны, кандай программа өтүш керек, комментарийге жазып коюңуз. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, ийгилик каалайм.